Салам, достор, ардактуу «Москва, Кыргызстан» каналынын катталуучулары! Бүгүн биз сиздерге бир пайдалуу маалымат менен бөлүшүп коелу деп чечтик. Бул видеобуз биздин Кыргызстандан болмокчу, Ноокат шаарынан. Бүгүн биз сиздерге Ноокат шаарында орун алган агро ветеринардык дарыкананы көргөзмөкчүбүз. Сиздер бул жерден айыл чарбасына, мал жандыктарына керектүү дарылардын баардык түрүн таба аласыздар. Адрес кайсыл жерде десеңиздер, Ноокат шаарында Кербен сарайдын бет маңдай жагында жайланышкан агро ветеринардык дүкөн. Мынакей, достор, сиздерге номерлер дагы көрүнүп жатат. Ушул номерлерге байланышсаңыздар дагы болот. Эскерте кетсек, биринчи номер иштебейт экен, экинчи номерге чабасыздар. Дарынын түрлөрүн жазып коюшуптур, ушул дарылар боюнча кайрылсаңыздар болот. Мынакей, достор, бул дүкөндүн ичи. Ушул дарылар бар экен, Скор Арт дейт. Азыр ээсинен сурай кетсек, бул дары эмнеге керек делет, Скор Арт? Достор, бул Скор Арт дарылары алмага жана кандай, кайсы нерсеге? Алма, гилас, шабдалы, өрүк. Алма, гилас, шабдалы. Циперфос деген бул инсектицид болуп кетет, алардын курттарына. Бул да ошол алмага, өрүккө, шабдалы, гилас, баарына кете берет, курттарына инсектицид болуп кетет. Системный инсектицид болуп кетет бул. Би 58, бул да инсектицид. Бул ушул Скор менен кошулуп себиле турган дарылар бар. Мына Нурель, Би 58, Карат, Конфидор, булар баары инсектицид болуп кетет. Булар ушул Скорго кошулуп себиле турган дарылар. Демек, мөмө жемиштерге? Мөмө жемиштерге, ооба. Бул ошонун эле кичинекей немелери окшойт, идиштер окшойт э. Мынакей, достор, айыл чарбасына жана мал жандыктарына керектүү баардык дарынын түрүн таба аласыздар. Бул Ноокат шаарында. Эгер сиз Ноокат шаарында болсоңуз, ушул жерге келип арзан баада алып кетсеңиздер болот, сапаттуу. Азыр жаңы эле келиптир. Бул Гезигард эмнеге кетет? Гезигард бул гербицид, бул сабиздин гербициди, сабиз чыкканга чейин себилет бул. Бул Гаучо болсо, бул картошканыкы, картошканын дарылап себе турган дарысы. Бул чыккандан кийин да колорадский жуктарга сепсе болот. Масплан да ошонун эле системный контактный действие берүүчүсү. Бул да картошка куртка кетет. Ага чейин алмага да сепсе болот. Бул да универсал кете берет. Байтон дагы бул ошо мушница роса, паршаларга каршы себиле турган дарылар. Жакшы. Бул жак дарыларды көрдүк. Эми бул уруктуктар окшойт э? Бул ооба, кытайский уруктар, 958, 120-130 күндө бышат. Кытайский. Мына болсо мака урук. Бул Болсон, бул турецкий фирма. Турецкий мака. Турецкий. Жүгөрү деп коелу эми. Бул да ошо 120-130 күндө бышат. Бул болсо, бул Ала Тоо, өзүбүздүн Ала Тоо, чуйский Ала Тоо. Бул да ушул 120-130 күндө быша турган уруктар. Мынакей, достор, Ноокат шаары. Мына ушул дүкөн Кербен сарайынын бет маңдайында жайланышкан. Эгер болбосо, ушул номерге кайрылсаңыздар болот.